Акмолинский педагогикалык университетинин ректору Салават Талгатович келип отурат. Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде окумуштуулардын башын бириктирген кезектеги эл аралык илимий практикалык конференция өткөрүлдү. Иш-чара окуу жайдын 100 жылдыгына, Улуу жеңиштин 80 жылдыгына жана Кыргыз комсомолунун 100 жылдыгына арналып, илим менен практиканы айкалыштырууга мыкты аянтча болуп берди. Ушул комсомолдордон, коммунисттерден үлгү алышыбыз керек. Негизи туура, 30 жылдан бери жүрөбүз, биз кемчил боло албай атабыз, өлкөбүздү сүйө албай атабыз. Алар ошондой оор кырдаалда дагы, кыйынчылыктарда дагы ошол комсомолдор белгилүү менен эмгек сиңиришкен. Конференцияга окуу жайдын ректору Бекмурза Зулуев, Акмулла атындагы Башкыр мамлекеттик педагогикалык университетинин ректору Салават Сагитов, ошондой эле Өзбекстандын Фергана мамлекеттик университетинин өкүлдөрү, түштүктөгү белгилүү тарыхчылар, окутуучулар жана студенттер катышты. У нас очень схожие и герои, и люди. Несмотря на то, что я не учился в кыргызской школе, мы прекрасно знаем подвиг не только 28 панфиловцев, а всей 316 стрелковой дивизии, благодаря которой в том числе Москва осталась не занятой фашистами. Мында алгач ректорлор куттуктоо сөздөрүн сүйлөшүп, андан соң катышуучулар тарыхый документалдуу тасмага күбө болушту. Пленардык жыйында ОШМУнун доценттери Сыдык Смадияров, Абдыкерим Исаев, ОШМУнун Чыгыштануу институтунун директору Жолдошбек Бөтөнөев, ОШМПунун тарых кафедрасынын башчысы Роза Шарипова, Фергана мамлекеттик университетинин тарых кафедрасынын окутуучулары Рахмонали Бекмурзаев, Улукбек Ормонов, Набыжан Максумов жана башкалар өз докладдарын окушту. Биз мана бүгүн Ош университетинин Биз азыр ОШМПунун 100 жылдык мааракесине арналган конференцияга катышып жатабыз. Дагы бир маанилүү нерсе, бул иш-чара Улуу жеңиштин 80 жылдыгына да туш келип жатат. Өткөндө эскерүү бул дайыма жакшы. Анткени эскерүү аркылуу биз өз тарыхыбызды, ата-бабаларыбыздын басып өткөн жолун эстейбиз. Экинчи дүйнөлүк согушта Өзбекстандан 5,5 миллионго жакын адам, ал эми Кыргызстандан 10 миңдеген адамдар фронтко кетип курман болушкан. Бул кимдир бирөөнүн уулу, кимдир бирөөнүн жаркын өмүрү, бирөөнүн агасы же иниси эле. Бүгүнкү күндө дүйнө радикалдашып бараткан учурда ушундай заманда жаштарга согуштун чыныгы жүзүн көрсөтүү, анын алып келген азап тозокторун түшүндүрүү абдан маанилүү. Жаштар ушул нерселерди толук билиши керек. Бул билим гана эмес, бул сабак. Согушты эстеп, анын коркунучун жаштарга жеткирүү бул биздин жоопкерчилигибиз. Ошондуктан мен бул конференцияга катышып жатканыма абдан ыраазымын. Кыргыз-өзбек элдеринин ортосундагы достук түбөлүктүү болсун. Бизде даимий хамрахыбыз болсун. Саамалыктын жүрүшүндө окутуучулар жана магистранттар тарабынан түрдүү темада макалалар корголуп, кызуу талкуулар орун алды. Мында катышуучулар улуу ата мекендик согуш жылдарын эске салып, андагы Ош шаарынын кыргыз мектептеринин орду, өнөр жайлардын абалы, Гитлердин идеологиясы жана Кыргыз комсомолунун 100 жылдыгы боюнча кеп козгоп, согуш жылдарына архивдик документтердин негизинде анализ жүргүзүштү. Мен Ош мамлекеттик университетинин Чыгыштан институтунан келгем. Кыргызстан улуу ата мекендик согуш жылдарында архивдик жаңы документтерге анализ деп аталып азыр мен баяндама жасадым. Чындап эле мындан 80 жыл мурун улуу жеңиш колго тийип, анын жакшы жагы жанагы шарапаты менен дүйнөдө тынчтык орноп, анын катарында Кыргызстанда дагы ушул жеңишти ар жылы белгилеп, 80 жыл өтүптүр. 80 жыл аралыгында ошо жеңишке Кыргызстандын элинин кошкон салымы, фронттогу салым, тылдагы салым, мына ошолор боюнча баяндамалар болуп атат. Анан буга чейин илимий изилдөөгө, илимий айлампага түшө элек жаңы маалыматтарды алып чыгып, ошону мекендештерибизге сунуштап жатабыз. Жыйынтыгында конференциянын резолюциясы кабыл алынып, мыкты баяндамачыларга сертификаттар тапшырылды. Андан соң Фергана мамлекеттик университетинин окутуучулары тарых адистигинде билим алып жаткан студенттерге атайын конок лекцияларды өтүштү. Белгилей кетсек, аталган иш-чара окуу жайдын гуманитардык факультетинин тарых кафедрасы тарабынан уюштурулган. Бул конференцияны уюштуруудан максат жеңишке окуу жайыбыздын 100 жылдыгына арналып атат биринчиден. Баягы Кыргызстандын билим берүү тармагындагы чоң орду бар, омоктуу орду бар окуу жайыбыздын 100 жылдык мааракесине карата болуп, бирок жеңиштин 80 жылдыгы жана комсомолдун 100 жылдыгына карата уюштурулуп атат. Бул жеңишти 100 жылдыгын майрамдап, жана биз конференцияда айткандай,
жеңиштин майрамы болгон менен, бул жеңиш оңойчулук менен келген жеңиш болгон эмес да. Бизден 27 миллион адамдын өмүрүн алган мурдагы СССРдин мезгилиндеги жеңиш болгон. Бул жеңишти мисалы энелерибиз кубанып тосуп алган менен баягы кубанычы көз жаш менен коштолгон жеңиш болгон да. Муну жана конференцияда агайларыбыз да айтып атат. Баягы биздеги турган өчпө сотту бүгүнкү күндө баягы жаштарыбыз кээ бирлери сүрдүккө түшүп коелук деп эле барабыз же башка кылабыз дешип, алар чындап ошол өчпө соттун чыныгы маанисине жеткирип түшүнүп атабы деген сыяктуу эле биздин конференциянын максаты ошол жеңиштин баягы тарыхын, жеңиштин баягы ошол жеңиштен алган тарыхтан алган сабактарды ошол бүгүнкү күндө дагы өзүнүн актуалдуулугун жоготпостон, ошол боюнча 180 жыл болгон менен ошол актуалдуулугун бүгүнкү күндө да жоготпой келатат деген максатта өткөрүп атабыз. Нурислам Закиров, Фернис Жаныбеков, Ошемпу жаңылыктары.